Ассалому алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз Ош Чапалак унаа базарына келип, туугандар. Бүгүн апта күнгө жекшемби. Ошто погода ушундай, жамгыр жаап атат, туугандар. Биз сиздерге азыр Жигули катары келип, туугандар. Ушу серый Жигулиден баштай берейик. Ушул серый Жигули. Жылы 2010 экен, туугандар, 2010. 1,6 объем, 6,7 расход. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Серый түсү. Эшиги жабык. Могу алты канча экен, а? Жылы 89 экен, объем 1,3 экен, механика экен. Ушул номерге байланыштырасыздар. Эси жок экен, зимний болгон экен. Ички салондору, ички салондору жакшы. 06. Жанында эле бир Волга турат. Жалоо тирегөнүнө катталган экен. Зимний болгон экен, туугандар. Жылы 2005, объем 2,4, 12 расход дейт, 135 000 сом дейт. Азыр сиздерге номерин көрсөтөбүз. Жок, бизден эмес. Баасын 135 000 дейт. Ушул номерге байланыштырсаңыздар болот, туугандар. Ошто жамгыргы раса жаап атат. Эшиги жабык экен, туугандар. Дагы УАЗ Бишкек регионуна катталыптыр. Мына бамперлерин өздөрү кошумча кылып жасаган окшойт. УАЗда мындай болуш керек эди. Зимний болгон экен. Ички салон көрүп коюңуздар. Көк түсү. Жылы 2001, объем 2,5. Баасын 400 000 дейт. Ошончо кымбатпы? Туманниктер бар экен. Дагы бир Лада. Өзгөн регионуна катталган экен. Зимний болгон экен, туугандар. Жылы 2008, объем 1,4, 5,6 расход. Баасын 200 000 сом дейт. Бул кандай машина экен, туугандар? Ички салону. Лада Калина экен. Болду. Лада Калина. Дагы бир ак түстөгү 07. Ошол регионуна катталган экен, туугандар. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар, биз менен бирге болуп лайктан басып туруңуздар, туугандар. Сиздер сураган нерсенин баарын тартканга аракет кылабыз. Эшигин ачайык. Көп жамгырга байланыштуу чыккан эмес. Жылы 2011, объем 1,6, 7,8 расход. Ошол телефондорго чала бересиздер. Дагы бир кара түстөгү Жигули. Жылы 2010, объем 1,6, 7,8 расход. Ошол номерге чалып байлансаңыздар болот. Айнеги күзгүлөрүн жан койгон. Эшиги жабык экен, туугандар. Бул Ниванын баасы канча болуп калыптыр энди? Туйнун катарына жасалган го, а? Муну караңыздар. Машина таза эле ачылат. Эшиги жабык. Кетерек. Сизденби бул? Азыр. Жылы 2002 экен, объем 1,7, механика дейт. Ушул номерге чалып байлансаңыздар болот. Туйнун катарында жасалыптыр. Баасын да өзүңүздөр сурайсыздар энди. Орус номер экен. Кана, кайсы машина? Баасы канча болот? 65 000 дейт. Болор жери канча болот? Болор жери 60. 60, а? Обмен барбы? Жок. Обмен жок экен. Төкөн накка, туугандар. Титан дискада. Ички салондору кара экен. Артынан бир көрүп алыңыздар, туугандар. Арзан эле берем дейт. Жылы 97, объем 1,5, механика экен. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Тез арада алып калыңыздар. Дагы жанындагы эле бир көк түстөгү 06. Атайын гүлүштүл койдурган экен. Салон ачык экен. Ачык экен салону. Мынакей, машинанын тазалыгын караңыздар, туугандар. Торпеда бул, караңыздар. Анча мынча жүргөндөн кийин мындай эмес, жакшы экен, өтө таза кармалыптыр. Жылы 2004, объем 1.5, 7-8 расход дейт, баасын 85 000 сом дейт. Ушул номерлерге сизге байлансаңыздар болот, туугандар. Дагы бир ак түстөгү 07. Жалал Абад регионуна катталган экен. Жылы 2005, объем 1.6, 6-7 расход. Ушул номерлерге байланыштырып көрөсүздөр. Шеф уктап атат экен. Уйкусубуз эле каяк. О, 07 канча болду? Баасы канча болду? Жылы 2010 экен. Баасын өчүрүп коюптур. Титан дискада зимний болгон экен. Баасын айтпай койду, өзүңүздөр чалып сурайсыздар. Биз кийинки автоунаага өтө берейик. Могул жерде Лада бар экен, туугандар. Ошол региондон катталган. Жылы 2004, объем 1.5, 6-7 расход. Ушул номерлерге байланыштырасыздар. Лада дагы орустун эски машиналарынын бири. Ошто жаңырда, туугандар. Ушундай жол тандап баса бересиз. Мына ак түстөгү. Баасын канча деп атасыз? 180 миң, а? Олар жери канча болот? 160. 160. Обмен барбы? Жок. Обмен жок, а? Каякта жүргөн машина? Таласта жүрүптүр. Жылы 2011, объем 1.6 экен, туугандар. Ушул номерлерге байланышсаңыздар болот. Ички салон таза. Көрдүңүздөр, туугандар. Машина таза жүргөн экен да. Жакшы. Артынан көрүнүш. Маалека, соодаңыз берсин. Дагы бир 06, 07. Жылы 2006 экен, туугандар. Объем 1.6, 7-8 расход. Ушул номерге байланышсаңыздар болот, туугандар. Көтөрүп коюптур го. Эшиги жабык экен да. Эшиги жабык болсо, ичин тартканга аракет кылып экенбиз, туугандар. Тилекке каршы. Ол 06нын баасы канча болуп калыптыр? Жылы 93 экен, объем 1.5, 7-8 расход. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Биз азыр сиздерге ээси бар гана жүгүлөрдү, сизден бул ээси бар гана жүгүлөрдү көрсөткөнгө аракет кылайык. Үч Ниван катарына көрсөтүп коелу, туугандар. Мына кызылдан баштап чөнтөккө ылайык экен бирок. Жылы 98, объем 1.7 дейт. Ушул номерге байланыштырсаңыздар болот. Кызыл түстө союздун машинасы. Жүккө ыңгайлуу дейт, тоого ыңгайлуу дейт. Көрө бересиздер. Ушундай. Буну чириген деле жери жок экен, туугандар. Көрсөңүздөр болот. Баасын бир сүйлөшүңүздөр. Жанында эле дагы бир көк отурат. Титаническада зимний болгон экен. Ой, бу эшиги жабык экен да. Канча экен мунун жылы? Жылы 2001, объем 1.7, 7-10 расход дейт. 0220 14 18 18ге чаласыздар. Дагы бир ак түстөгү Нива өзгөн регионуна катталыптыр. 2013 экен, объем 1.7, 7 литр расход дейт. Мурат дейт. Ушул номерге байлансаңыздар болот. Өзү Ошто өзгөн регионуна катталган номерлер көп болот, туугандар. Ал жака эмнеге эле каттай берет, аны билбедим. Аны сиздер билесиздер. Дагы бир орустун машинасы. Туманниктери бар экен, туманник койдуруптур. Силерге туманник менен берет да, эми алсаңыздар. Титаническада зимний болгон экен, туугандар. Ак түстө. Ох, эшик ачык. О, машина канча болду? 150. 150 миңби? Обмен барбы? Жок. Обмен жок экен. О, уйкусун бузуп койдум да. Элем көрбөй калыпмын. Дагы кийинки жүгүлөргө өтөрөйүк. Могу нөбөт канча болду? Арзан эле болсо керек. Багажниги бар экен. Зимний болгон экен, туугандар. Ички салондорун көрдүңүздөр да. Мурун бир мойкага барып туруп, бир да жуудуруп алсаңыздар, таза машина жүрө бересиздер. Жылы 2000 экен, объем 1.6. 06. Дагы бир жанынан 07 турат, туугандар. Көрдүңүздөр да. Жалал Абад регионуна катталган экен, титан дискада зимний болуунда экен, туугандар. Жылы 2010, объем 1.6, 7-8 расход дейт. Баасын 150 миң дейт, туугандар. Жигулинин баасы ушунча кымбатпы? Эшиги жабык экен. Ал тенин чыгарып коюптур. Заңылдады. Дагы бир кара түстөгү Жигули, туугандар. Жылы 2010 экен, объем 1.6. 7-8 расход, баасын 140 миң сом дейт. Телефон номерлери 0222 28 29 25 экен. Жакшы, тонировканын башчысы, туугандар. Ручкаларын өзгөчө кылыптыр. Өзүнүн темир дискасында зимний болумду экен. Гүлүштүлдү кайтып чыгарыптыр. Жалал Абадтын номеринде экен, туугандар. Бул эшикке эми ачылсын дейик. Жок, ачылбады. Ушул көрүнүш. Дагы эле алдында бир 07 турат, туугандар. Көрдүңүздөр да. Артынан көрүнүшүн көрдүңүздөр. Бул зимний болумда экен. Эшиги жабык экен, эш каякта жүрөт экен? Эши менен барып да чай ичип келет окшойт энди. Ушул. Жылы 2010, объем 1.6, 7-8 расход. Телефон номерлери 0777 70 00 67. Дагы бир 06. Жылы 2004, объем 1.6 экен. Баасын 110 миң дейт. Ушул номерге чалып байлансаңыздар болот. Кычага кирип калдым го мен. Мына артынан көрүнүшү. Жакшы экен машина. Мол эки кызыл Жигулини тартып коёк. Ушу менен биздин Жигули катардагы базар аяктайт, туугандар. Кийинки чыгарышка чейин көрүшкөнчө аман туруңуздар, туугандар. Алтенди чыгарыптыр, узун экен. Жакшы. Кызыл. Орус номеринде зимний болом экен. Мына эшиги жабык экен, салону чыкыйды жасап коюптур. 1.5 объем, жылы 2005 экен. Телефон номерлери. Бу жаштардын машинасы да даже. Титан дискада экен, дагы бир 07. Зимний болон. Көрүңүздөр, көрүңүздөр. Шашпай көрүңүздөр, туугандар. Алып эле мине берсеңиздер болду да буякта. Мынакей, туугандар. Мону тартып коёюкчу. Жылы 2010 экен, объем 1.6, 7-8 расход, пробег 5252 миң дейт. 52 миң болсо эч канча жүрбөй да. Таза, тонировка басылган эмес, көрдүңүздөр да. Урматтуу эле көрүүчүлөр, биздин Жигули чыгарылышыбыз бүгүнкү аптага бүттү, туугандар. Сиздер менен аман туруңуздар.